Ассалому алейкум, достор, баарыңыздарга чоң жалындуу салам. Биз азыр Чикаго шаарындабыз. Мекендештер жаңы ачкан «Жанат» ресторанына келдик. Сиздер менен тааныштырайын видеонун акырында, кайсыл адресте жайгашкан, номерлерин, бүт баарын жазып коем. Бул асты жак экен, бакыйып жазылып турат «Жанат» рестораны деп. Бул «Жанат» ресторанынын арзан кафесинин ээси биздин инибиз Мирланбек ачыптыр. Кудай буюрса, өзү жок экен, эртең келет дейт. Азыр мен сиздерге ичин дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. Ар дайым ушинтип көрсөтөбүз. Америкага келген мекендештер ушундай келип, ичине тамактансаңар, ичинде дагы мекендештер отурат. Ошол мекендештер менен таанышып, маалымат алсаңыздар болот. Анда бир сыйра ичине кирели, көрөлү. Паркинги абдан чоң экен. Ар жакта где-то бир 15 машина, мыякта дагы 15 машина, где-то 30-35 машинадай болот экен. «Жанат» рестораны ачык экен, 29-27 дейт. Кире бериш жери ушундай болот экен. Бул жака дагы «Жанат» рестораны деп жазып коюптур, эки столду коюп коюшуптур. Бул жака келип, адамдар кийимдерин илип койсо болот экен. Мыякта ажатканалар экен. Ичин азыр мен сиздерге бир сыйра көрсөтөйүн. Мына бул жакта дагы «Жанат» рестораны деп жазылып турат. Ичинин баары абдан сонун кылып жасалыптыр. Адамдар көп экен. Бул «Жанат» ресторанына дагы кыргыздар эмес, чет мамлекеттин көп кишилери дагы көп кирет экен. Мыякта 5-6 столдо азыр Америка жарандары дагы отурушат. Кыргызстандын тамагы даамдуу болгондуктан, булар дагы келишет экен. Бул жакта дагы кыргыз мекендештер отурат. Жигиттер, инилер, кандай турасыңар? Аман эсен турасыздар? Жакшы, жакшы, чоң рахмат. Чикагога келип калдык. Жаңы ачылган ресторан экен. Биринчи жолу келип атасыңарбы? Биз да биринчи жолу. Тамактардын баары даамдуу экен. Биз дагы отуруп тамак даамдан. Ок, эме сүйлөйм деген мекендештерге салам айтып бергиле да. Ассаламу алейкум деп туруп эле баштап эле бакылдап салгыла. Чынбы? Баарыңар эмне, доссуңарбы? Мына дагы инилер келип атат. Кыргызстанга салам. Кыргызстанга салам. Баарыңар бири бириңерди таанып, дос болуп жүрөт турбайсыңар да бул жакта. Молодцы, азамат. Көп көптөн келип турбайбы? Жок, сүйлөй бергиле, эчтеке болбойт. Ооба, келип турбаган жакшы экен тамактар. Аха. Мекендештер ачык. Мен деген постоянно ошо видеолор чыгарганда айтып атпаймынбы? Жаңы келген мекендештер билбейт да бул жактычы. Ошон үчүн деген ушундай мекендештер ачкан кафеге келсеңер, силер отурасыңар да. Азыр могу жаңы келген мекендештер силерге келсе, таанышып, анча-мынча маалымат бересиңер да. Чынбы, жигиттер? А может, бирөөңөр квартира таап берип калышыңар мүмкүн, бирөөңөр жумуш таап берип калышы мүмкүн, э? Ошентип бири-бирибизди колдошубуз керек да. Алыста жүргөндө. Туугандарга салам айтасыңарбы? Кыргызстанга чоң салам. Өзүңөр эме кыска нуска сүйлөйт экенсиңер, э? Катуу сүйлөйт. А, катуу сүйлөй. Эми анда келем бир Кыргызстанга бир сонун каалоо тилек айтып койчу. Келгенде Кыргызстанга каалоо тилек, Кыргызстанда бир туугандар баарыңарга чоң салам бизден. Бар болуңуздар. Биз да биякта жүрөбүз, жакшы иштеп жүрөбүз. Кыргызстанды биз дагы аябай сагындык. Жүрөктөсүңөр. Сиздер жакшы көрөбүз, кыргызстандыктар. Жакшы. Азыр ар жагынан барып жигиттерди сүйлөтөйүн, анан ичин бир сыйра көрсөтүп коелу, э. Мен сүйлөймүн э. Эми кичине, эми каалоо тилек айтып. Настроение жакшыбы, баары жакшыбы, ойдогудайбы? Баары жакшы, Аллага шүгүр. Жүрөбүз иштеп коюп. Кыргызстанга ысык салам баарыбыздан. Кыргызстанга салып атабыз, иншалла, буюрса, иштеп биз деле барабыз ошо, баарыбыз ошол жака барабыз, иншалла, жүрөбүз, жерибизди сагынып. Жакшы. Баарыңарга ысык салам. Чоң рахмат, жолуңар ачык болсун, жигиттер. Кана, эми өзүң бакылда бир сыйра. Мен камерага. Да, эчтеке болбойт. Могу арыстан. Койчу, дай мне слово, келе. Анда инибизге сөз берели, бир сыйра бакылдап койсун, э. Ассаламу алейкум, Кыргызстан! Теплый привет из Америки. Что? Скучаем, любим, всегда в сердце. Ага, чоң рахмат, жигиттер, э, ишиңерге ийгилик, э. Кандайсыңар, жакшыбы иштер? Акыры ушинтип эле баягы кыбырап коюп жүрөбүз. Таарыныч жокпу жаңыңарга келсем? Мына бул жакта дагы инилерибиз отуруптур. Кандай турасыздар? Биринчи жолу келдиңерби? Эмне жаңылык болуп атат Америкада дегендей? Ассаламу алейкум. Алмазбек, сиз менен кезигейин деп жүргөм. Сиздин видеолорду көрүп, сизден мотивация алып, анан бияка, Америкага келдим мен. Абдан сонун. Өзүмдүн досторума салам айтып коеюн. Досум Кутман, бияка кел, мына Алмаз байке менен чогуу отурабыз. Алмазбек, сизди көргөнгө аябай эме кубанычтамын. Ошол. Баары жакшы. Баары жакшы, байке, баары жакшы. Сизди көргөнүмө аябай кубанычтамын. Видеолорду көрүп, мотивация алып, анан сиз тиякта чай ичип отурганда мешать этпейин дедим. Жакшы. Сиз аябай чоң себепкер болдуңуз да, чоң рахмат сизге. Жакшы. Мен дагы азыр иштеп жүрсөм болмок да, ошо жумуштун баарын таштап коюп, анан Чикагога келип, атайын мекендештер менен кезигейин деп, 3-4 күн жүрөйүн, бакылдашайын. Мекендештер ушундай сонун ресторандарды, кафелерди ачып атат, ошолорду тартып кетели деп келгенбиз да. Атайын келиптирсиңер, ак жол, ак жол, ойлогон ой тилек максаттарың барышкасын, э, азаматсыңар. Анда мияка досуңар болот да, э? Чогуу келгенбиз. Жакшы. Ал биз дагы жаңы кирип келип эле Алмаз байкеге таап калып, азыр учурашып койдук. Биз деле биринчи жолу келип атабыз негизи бул Жанат ресторанга. Тамактары жакшы экен, баягы келип тамак ичип, анан отуруп, элдер менен сүйлөшүп, мына Алмаз байке келип калыптыр өзү. Алмаз байке менен кичине учурашып, кол алышып дегендей. Буга чейин видеодон эле көрүп жүрчүбүз, эми кол алышып, учурашып калдык. Жакшы бул дагы. Жакшы. Биякта эми ошо Америкада кыргыздар ынтымактуу, жакшы, бири бирибизди ошо учурашып, саламдашып турабыз ошо. Абдан чоң рахмат. Кыргыз элине салам баардыгына. Жана биринчи өзүң кирдиң, э? Ооба. Анан кирип келгенден кийин эле «Ассаламу алейкум» деп салышы, ыраазымын. Ушинтип эми алыста жүрөбүз, учурашып турушубуз керек да. Кирип келатканда эле сиз көрдүңүз, бияктан барып аябай эле барып эле учураштык. Бул эменин жаңы ачылган ресторандын дагы терезелери бакыйып бакыйып абдан чоң экен да, эшиктен келатканда эле көрүнөт экен ичинде отурган кишилерчи. Жакшы, тамагыңар даамдуу болсун. Америкага атайын келип калыптырсыңар, жолуңар ачык болсун. Рахмат, байке. Мен сизди тиги машинадан алыстан келатканда эле көргөм, тиги толстовкаңыздан таанып, кепкаңыздан таанып, Алмаз байке отурат окшойт деп ошо. Бул мен бул жака киргенден кийин атайын эме, шапка чечпей отурбаймынбы. Шапканы чечсем, эч кимге таанылбай калам. Ошондой кээ бирде мекендештер менен баягы кезигип каласың да, мына эки жака өтүп кетесиң, саламдашып каласың, тааныбайт. Анан шапкаңды кийсең, сразу «Ай, сиз Алмаз байкеси» дейт да. Буюрса, биз да CDLди алдык жакында анан. А, молодцы. И может, трассадан да кезип калабыз, байке. Жакшы. А CDLди алдыңар, бирок жумушка кирдиңерби же кире элексиңерби? Пока кире элек. А, пока кире элексиңер, э. Жакшы. Эми CDLди, самое главное, алып койдуңар. Жакшы бир компанияга кирип, азыр тандабагыла, любой компанияга кирип, бир 4-5 ай иштеп, опыт алып алгыла. Андан кийин чекесинен чертип, анан тандайсыңар компанияны. Как раз ошо биякта байке менен ошо сүйлөшкөнгө келгенбиз ошо. Азыр бирөө келиш керекпи, э? Жок, келди. А, келип кеттиби? Жакшы. Анда эмне, жигиттер, ак жол каалайбыз. Дагы трассадан кезигип турабыз, кудай буюрса, коллега болот экенбиз. Жакшы, Американы кыдырасыңар, жолдорун көрөсүңөр, ийгилик каалайбыз, э, достор. Жакшы анда. Ресторандын ичин бир сыйра көрсөтүп коеюн. Мен сиздерге ийгилик, сиздерге дагы. Аха. А бу Кыргызстанга бир салам айтып койгула анда. Кыргыз элине салам айтабыз. Эми биякта, кудай буюрса, баарыбыз жакшы, аман эсен, кудайга шүгүрчүлүк кылып жүрөбүз баарыбыз эле. Кыргызстанда алыста жаткан сиздерге дагы ысык салам, Америкадан жалындуу салам. Жакшы. Ошол болуп, сөзгө жокпуз. Жок, эчтеке болбойт. Мына кээ бирлер деген камера келгенде такыр сүйлөй албайт да, силер сонун эле сүйлөп атасыңар. Алмаз байке, чоң рахмат сизге. Ушинтип тамагыңызды бөлүп, анан кыргыздардын баарын тартып, видеого салып, Кыргызстанга баарына жайып аткан. Кыргызстанда бүт көп эле билет да, Алмаз байке, Алмаз байке депчи. Сиздин видеоңузду көп көрөт. Мен дагы ата энеме, бир туугандарыма салам айтайын. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Может, сиздин видеоңузду аркылуу көрүп сүйүнүп калат. Чоң рахмат, байке, сизге. Жакшы. Сиздердин туугандарыңыздарга мен дагы салам айтам, досторуңуздарга, кошуналарыңыздарга. Жакшы анда, келип кол кысышып коелу. Аха, жакшы. Жигиттин гүлдөрү отурат, настроение жакшыбы? Молодцы, азаматсыңар. Мына бул жакта Жанат деп жазып туруп, кыргыздын кымызынын сүрөттөрүн коюп коюптур. Мына кыргыз жыттанган сүрөттөрдү коюптур да, абдан сонун кылып. О, бул жакта боз үйдү коюп коюшуптур. Буякта дагы кыргыздын оймо чиймелери экен. Ичи жапжарык болуп, абдан сонун экен. Терезелери абдан чоң болгону жакшы экен. Күндүз дагы ичи жапжарык болот. А так жарыктарын абдан сонун кылып жасашыптыр. Достор, ошондой кыскача видео чыгарып койдук. Эгер Америкага келип калсаңыздар, мекендештер ачкан Жанат ресторанына келип, даам татып, бул жакта ар дайым мекендештер көп болот. Таанышып, маалымат алып, кобурашып, чер жазып дегендей. Кыргызстанга чоң салам. Кыргызстан алга. Макулдап койдук, э? Мына бул жакта кайным отурат. Ай, курсак кампайт, э? Жанат. Акырын тартып алайын. Ичи абдан сонун жасалыптыр. Столдордун баары забитый. Бул жака деген чет мамлекеттин кишилери абдан көп келет экен. 5-6 столдо американецтер отурат. Тамагы жагат экен. Кыргыздын тамагы американецтерге жагат экен. Биякта кыргыз жигиттер отурат. Бул столдо да отурат. Жанат деп жазып отурат. Бул столду деген бирөөлөр заказ берип коюптур, резерв дейт. Паркингке дагы абдан кенен экен. Анткени мен деген могу этаждын жанынан киргенди билем да. Мен да азыр ойлондум. Дагы бирөө бар эле деп адашып кетип. Эмне ылдыйкысын көрсөтүп турду чынында мага. Айырмасы деле жок го, эгер моякта бир экзит болсо кирип кетсең болот болуш керек, э?